Саламатсыздар бая кымбаттуу түгөйлөр таймашын көрүп жаткан биздин сүйүктүү көрүүчүлөрүбүз. Бүгүн кайрадан финалдык эфирибиз менен сиздердин асыңыздарга келип отурабыз. Бул түгөйлөр таймашы. Кутмандуу кошо кечиңиздер менен сүйүктүү көрөрмандар. Мына бүгүнкү күнгө биз бир жылдан бери кылдаттык менен, даярдык менен, кадам-кадам менен келдик. Түгөйлөр таймашынын экинчи финалдык таймашы болуп турат. Алдыда бир гана суперфинал. 54 түгөйдүн арасынан 6 тандалды. Анын арасынан 3 түгөй сахна артында супер финалга жолдум алууга даяр болуп турушат. Анда эмесе B-Taxi, iTravel, B-Home компанияларынын белектерин жаңы жылдын алдында кубанта турган үй-бүлө ким болот экен чогуу текшермекчибиз. Анда эмесе түгөйлөр таймашы, бул финал биз менен болуңуздар, биз баштадык! Көрө-көрө! Көсөм болосун, сүйлөй-сүйлөй чечен болосун демекчи, канча деген баскычтардан өтүп бүгүнкү финалдык таймашка келип отурган биздин финалисттер менен сиздерди тааныштырабыз. Сүйүктүү замандаштар, баарыңыздарга эле маалым. 27 жылдыздуу үй-бүлөнүн арасынан болгону 2 эле үй-бүлө финалист болду. Калгандары Кыргыздын 7 дубандан келген мыкты түгөйлөр кыйындыгын далилдеп, көпчүлүгү жылдыз эмес, бирок таланттуулар болуп турушат. Анда эмесе сахна артындагы түгөйлөрдү чакыралы, сиздер кол чаап туруңуздар. Бүгүнкү биздин биринчи оюнубуздун катышуучулары 7 дубандан алган мыкты үй-бүлөлөрдүн арасын толуктаган Токтогон уулу Урмат жана жубайы Мирзада. Салам алейкум, Урмат бай, кандай жакшыбыз? Жакшыбыз. Карап көрсөк. Шашлыш келдиңиз го, шашлыш. Жөө, шашлыштан да Урмат байга үйүнө келгенде келди го. Инилер келип калса керек. Келип калдык үйүңүзгө. Кана, бери-бери чукулар келиңиздер. Үйүңүзгө келип калыпсыз байке. Кандай жакшыбыз? Жакшы куруп койсоз. Жеңүүчүлөр, сезимдер кандай болуп турат? Жакшы буюрса. Мына кандай баскычта да басып келдик, э? Тандоо турун. Жарым финал, бүгүн финал болуп турат. Сезимдер кандай? Жакшы, күчтүү. Жеңе, 2 жылдыздуу түгөй менен бөкөңүздөр даяр болуп турасыздар. Жашыбыз. Прогноздор кандай? Соң. Утасыз деп атасыздар да? Буюрса. Кудайдын буйругу. Э? Сахна артында келатканда бир ыкмаларды сүйлөшүп алдыңыздарбы? Стратегиялардан? Жок, буйруктан да эле келди. Утасыз деп эле. Буйурганы болот деп эле. Насиптен, насиптен. Буйруп калса машинаны ким айдайт? Жолдошум. Негизи булар башынан баштап эле дана айткан, мен айдам, миним, мен айдам, кенчем пассажир болуп жүрөт дегенде мен байкамчы. Ошого сизге ийгилик каалайбыз. Төргө өтүп бериңиздер. Кол чаалар. Тандоо турунда бул мырза деги эле бир гана ырчы болгонун эмес, мыкты спортсмен болгонун да далилдеди. Штанганы штангадай көтөрдү, ырын ырдай, бийнин бийдей. Анда эмесе келиңиздер, сахна артында сүйүктүүсүнүн колун кармап турган түгөй Аксай Мукамбет уулу жана Айчүрөк келет, тосуп алыңыздар. Колчоолор, Аксай, кош келиңиз. Айчүрөк, кош келиңиздер. Буга чейинки жарышта деги эле бул түгөйдүн айымы аябай азарттуу экенин билинип турду, байкалып турду. Аксай, бул, бул, Аксай деп түткөп турду. Сиз деги эле айтсаңыз, жашоодо деле ошондой түткөп турасызбы Аксайда? Ооба, ар дайым. Ай, могу хитиң болбой калып турду, башка хит жаздыбы? Ар дайым. Ар дайым. Бул жерден жакшы ырдай албайт экенсиз. Сизди нес кылбай эле алып жагат өзүңүзгө. Ооба, көнүп калгам. Бүгүн сиздерге аябай чоң жоопкерчилик. Анткени 27 жылдыздуу түгөйдүн арасынан экөө 2 эле жылдыздуу түгөй өттү. Элдин баары силерди карап турат. Кана жылдыздар, кыйрат кылачы деген баары силерди карайт. Мындай жоопкерчилик сезим кыйнабай элебиз да Аксай? Эми жоопкерчилик албетте мойнубузда, бирок аракет кылабыз. Аракет менен ушул убакытка чейин ушул тепишке жеттик да. Ой, эң сонун, эң сонун жооп. Бир кол чаап коюңуздар. Төргө өтүңүздөр. Кийинки биздин оюнубуздун катышуучулары мына ушул жылдыздуу түгөйлөрдүн экинчиси, ал түгөйлөрдүн аты дагы мырзасынын аты Урмат, жубайы Салидинас менен келип отурат. Кана шаңдуу кол чаап тосуп алабы. Урмат Окунбаев, Салидинас. Биздин түгөйлөрдүн арасында эң жаш үй-бүлө силер болсоңор керек, э? Мындай
Пока еще дух, молодойлар, зеленыйлар. Бир кол чайып коюңуздар, кол чайып коюңуздар. Давлениесин менде койсун. Булар жаштыр, булардын давлениеси бар. Сандарбайка, давлением көтөрүлүп кеттиң булакта. Волейбол салдыңыз жок беле. Кишине нерв успокоитет алды дейт. Бүгүн жакшы элесиңерби? Жакшы. Давлением көтөрүлдү деп коркпойсуңар? Жарым финалда кишине нерв болуп кетпесе эле жакшы эле. Үйгө барып солотуп койду. Бүгүн эми финал. Хоп деп солтуп койгон жакшы экен. Бүгүн финал. Ушундай кишине нерв болуп кеткен залдынан ушундай. Топуңуздан бир басып туруңуздар. Анткени өкөңөрдүн тең бүгүн мындай ынтымактуу болгонуңар аябай маанилүү. Финалдык таймаштар калыс болсун деп мурунку жумада финалда таймаштарды көрдүңүздөр. Дал ошол эле таймаштар бүгүнкү жумада даяр болуп турат. Анткени баарын бирдей деңгээлде текшере алышыбыз биз үчүн аябай маанилүү. Абзел, анда эмесе сиздерге ийгилик, төрөгөтүңүздөр. Бул финал. Урматтуу көрүүчүлөр, түгөйлөр таймашынын экинчи финалдык күнү биринчи оюнубуз башталайын деп турат. Эми бул биринчи оюнда буга чейин рекорд Калберди мырза 2 удар менен калып турса деле бул мыкты. Жүздүк мыкты. Эми байкайбыз эстафета түрүндө ким жеңишке жете турган. Шартын биз азыр баарын чакырып туруп тааныштырмакчыбыз. Алкыштар менен бардык үй бүлөлөрдү сахнага чакырып алалы. Келиңиздер. Биздин таймашыбызда салтка айланып калгандай эле 1-2-3 же НБНСО деп туруп аныктайбыз ким биринчи баштайт. Уткан орун алат. Жеңелер баштайт экен анда. Кыздар, давайте. Утулгандар ойнойт. Утулган эки түгөй ойнойт. 1-2-3. 1-2-3. Силер орун алып турат экенсиңер. Силер баштайсыңар. Ойнойт экен. Анда караңыздар. Караңыздар. Азыр шарттарды түшүндүрүп кетели. Эстафета түрүндө арттан баштайбыз. Балка бул эстафета палочка болот. Чуркап келип туруп балканы тапшырабыз. Келип туруп монт мээлеп туруп чапмай жок. Монт кармап туруп чапмай жок. Баш менен сүзмөй жок. Балканын капталмай урмай жок. Мындай бир гана уч менен мындай. Бир. Кайра чуркайбыз. Бул жака келебиз. Мениңиздер бир кадамдарды биз көргөзөтөлү. Бул жактан баштайбыз. Мына бул жерден старт берилет. 3-2-1 дегенде чуркайбыз. Бул дөңгөлөктү 360 градус айланабыз. Кайра бул конусту айланабыз. Анан муну айланабыз. Биз баарын байкап турабыз. Анан чуркап келип туруп бир чалабыз. Балкага. Мыкка тигиш керек. Да, бир эскерте кетчү. Сөз катышуучулар кетип атканда сырт тарабы менен чуркап кетебиз, э? Сырт тарабы менен. Бирден сүзүшүп кетпегенге мага сырттан чуркап кетебиз. Кана, анда эмесе биз даярбыз, сиздер даярсыздарбы? Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, улуттук телерадио берүү корпорациясы, музыка каналы, түгөйлөр таймашынын финалы. Алдыда бир гана суперфинал, анда эмесе чогуу санайбыз. 3-2-1 Баштадык. Ай! Балкан алып келгенсе. Сыртынан кетебиз, э? Айланыш керек. Айланган деле башталып турбу? Кана, колдоп туралчы. Бул жерде эң маанилүүсү чуркагандык эмес, мыкка тийген. Жакшы. Ушунча эмгектен кийин келип мыкка тийбей калганда бир аябай жаны кейиткендей. Ушундай эмгектен кийин караңыздар чуркап келди. Эң сонун. Аксайдагы тиелек, урматтагы тиелек. Масага. Ой. Жаман аркылап чыгасың. Өзүн кармап чыгасың. Урмат өңгөлөп айландыңыз.
Урмат жакшылык айткан, бирок бир да жол тийеле азырынча. Айтпадым ба? Урмат чуркаш боюнча жакшы экен, чабыш боюнча Аваз Акимовтай экен. Ай! Кел, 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 сразу, сразу, күтпө, күтпө. Кара, шанс бар азыр. Бизде рекорд боюнча экиле чап. Бисмилла. Урган бер бак. Опа! Жакшы. Чайыр катуу, нормально. Азамат, азамат. Бир жолдон, бир жолдон. Булар уже эки жолу шанс алды экиден. Саму атам. Оп! Оп! Кичине калды, кичине калды. Бул жерде бир эле удар калды. Сиз аз тийбей калсаңыз, дайыр жол чап койсоңуз болот, калып калат. Кана, кана, ай, чоп. Сиз бир жол. Келген, жана, жана. Кана, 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 кана. Давай, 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 давай. 1 сантиметрден калды. 1 сантиметрден калды. Я! Болжак, болжак биринчи чапты. Сиз деген жана келип туруп күтпөй чабышыңыз керек болчу да, Урмат. Бул ак чабып койбоду. Азаматсыз, азаматсыз, азаматсыз. Бирок кетпей туруңуз. Азыр деген бул биздин финалдык таймашта жеңишке жетиш үчүн жарым финалдагыдай эле эки жолу, эки түгөй тең утуш керек. Азыр бияз эс алып отуруп туруңуздар. Бизден сатка туруңуздар. Сиздердин үй менен чакырабыз. Сиздер кайра? Кеңеш болбойт да тилери. Бул алат кесин. Ошол, ошол. Кана, жок, жок, жок. Албетте. Аксай мырза болбой калат экен дегендей. Үй бүлө. Бекер машине сизге ким берип отур анан? Кана кол чабалар жаңырсын. Аксай Мухаммед уулу. Жана токтогон уулу Урматтын түгөйлөрү даптаяр болуп турушат. Кеттик. 3, 2, 1 баштадык. Баштадык. О! Бир жолдон, бир жолдон, жеңил, бир жолдон. Сырттан, сырттан келебиз. Буга чейин аксайлар кичине тажрыйба топтоп алышкан. Опа! Жакшы. Жакшы алып койдуңуз. Айланыңыз. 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 Кана. Көп кармоо жок, дароо чабыш керек. Оп. Мээлеме болбойт дегенсиң эле. Мээлемектен эки чабыңыз. Чабыңыз, чабыңыз. Болду, болду. Дароо чабыңыз, дароо. Дароо чабыңыз. Ушундай. Давай, жан. Жакшы алып. Эй, бул жолдо. Так. Давай, давай, давай. Жиги, жиги, кет, кет, кет. Айланыңыз, айланыңыз. Ага. Стоп. Ой! Жакшы болуп кетти белең. Азыр аксайлар утулуп калган силерге жакшы уу деп тургула. Шашпа, шашпа. Эч айтпай. Мейлиме жок, мейлиме жок. Кадимкиде чабыңыз, э? Аксайдын келчи кайра келип Кеш айтып кетпеди кайра. Жакшы, жакшы. Эй, Урмат мырза, түз кайланыңыз, айланыңыз, айланыңыз. Эй, 1 сантиметр. Аксайдын келинчеги. Таптал качап, эй. Дагы бар, дагы бар, дагы убакыт бар, бык дагы бар. И. Эй, да, 1 сантиметр калды сизге, дагы бар. Баяка отам. Кана. Ай, тибе алды. О!
Oo, жакшы, жакшы. Болду. Азамат, Азамат, Азамат. Эс алып туруңуздар. Эс алып турабыз пока, э? Эс алып турасыңар. Болду. Дарбыз бе? Кеттик. 3, 2, 1, башта. Урмат, аябай сонун чуркап келет да, тийбей калсы эле. Оо! Оо, урматтар, урматтар качадат. Эки урмат таймашадат. Мылла. Киш айып кеткенин, абай, абайлаш керек. Киш айып кеткенин, абайлаш керек. Эң башкысы. Ай! Шашпай. Киш айтпа. Ай! Тиге ал. Ай! Жанна турсаң, мындай экранды каратып. Урма, урма. О! Ой, ой, ой. Молодец. Чуть-чуть. Давай, чуть-чуть қалды, чуть-чуть. Асмас қалды, асмас. Қату. Түсті. Ай! Өле, удобно тұрат, бро. Өле, удобно тұрат, и! Мелесі. Чапшы, Урмат, чапшы! Ааа! Эй, бірле жоу! Шашпа, шашпа, шашпа! Ашы, бұлызым, қыши, кет от! Давай, можеш! Ааа! Азаматтар, азаматтар. Оюн кызы болуп атат келиңиздер азыр. Ушул дем менен эле улантабыз келиңиз. Урмат мырза, эс алып туруңуз. Асай байка келиңиз. Кана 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 колчаулар, колчаулар. Бул финал, бул финал. Кана кеттик. 3, 2, 1 кеттик. Башта. Сможешь? Давай, давай, давай. Шашпай. Ух. Молодец. Мына уже. Тазриба, тазриба. Сон бул каптыр. Айжан, молодец. Молодец. О! Азынча кайып кетелек. Вай! Ай! Biraz kaldı. Yarım santimetre. Hocam, tabii. Özüm öyle. Hala, tiçi. Daha kişide kaldı, daha kişide kaldı. Kişi de. Bakma be, 2 milimetre. Ошо менен өзүңүздөргө маалым болгондой эле бүгүнкү биздин оюнубуздагы биринчи ачкычты Урмат Солидинас утуп кетишти. Куттуктайбыз. Солидинас, келиңиз, келиңиз, келиңиз. Азамат, Азамат. Деги эле Урматка сиз менен повезло. Сиз жок дегенде, жок дегенде зыян кылып кыш айтпай аттыңыз мыктап. Анткени калган байкелерим Урмат байке жакта Аксай досум да айтат да, жаным жок дегенде мыкты кыш айтпаш. Мыкты кыш айтпай көр дейт. Биринчи ачкыч сиздердики. Алчаалар. Браво. Көрүп мына көйлөр таймашында финал алдыда экинчи оюн. Экинчи оюнга биз стартта турабыз. Сиздер даяр болсоңуздар, бир кол чаап коюңуздар. Көйлөр таймашы. Урмат.
Урматтуу телекөрүүчүлөр, Түгөйлөр таймашынын башкы демерчиси биринчи атамекендик такси Би такси компаниясы. Би такси компаниясы айдоочуларды кызматташууга чакырат. 2 жыл жаңы автоуна айдайсыздар, акча таап бересиздер, ал эми 2 жылдан соң автоуна менчигиңиз болуп калат. Би такси компаниясы менен кызматташыңыздар. Түгөйлөр таймашынын экинчи орун ээлеген үй-бүлөгө iTravel компаниясынан Дубайга жомоктогудай жолдомо. Көптү көргөн көп билет демекчи, дүйнө кыдыргыла iTravel жардам берсин. Түгөйлөр таймашынын үчүнчү орунун ээлеген үй-бүлөгө BeHome компаниясынан 300 000 сомдук эмеректер даяр. BeHome компаниясы сиздер үчүн ыңгайлуу жана аябай сонун эмеректерди даярдап койду. Түгөйлөр таймашынын демөөрчүлөрүнүн бири болгон Соңкөл конок үйүнө ыраазычылык билдиребиз. Соңкөл конок үйүндө унутулгус дам, мыкты сервис, үйдөгүдөй атмосфера. Барыңыздарды Ресто чайхана Соңкөлгө чакырабыз. Хорошо, когда можно провести время в кругу родных и близких. А семейные обеды – отличный повод объединиться. Скорее спешите к нам вкусить любимые блюда, приготовленные по-настоящему с душой. Ваш ресторан. Кыргызстанда өндүрүлгөн дүйнөгө экспорт болгон адал азыктары Тофино Момпосуйларын сунуштайбыз. Тофино. Жемиш дамдуу маанай. Да, мушташ боюнча түркүн-түркүн уюмдар бар, UFC бар, бокс бар, бой без правил бар. Түгөйлөр таймашында ушундай жаздыктар менен биздин жеңелер чабышмакчы. Албетте эле финалда мурунку жума өзүңүздөр байкагандай эле соодалашуу жок. Мындай даана так жеңишке жеткенге чейин аракеттенебиз. 3 упайдан кийин алмашабыз, 2 жеңиштен кийин ачкыч тапшырылат. Анда эмесе биздин шартыбыз боюнча ачкычтары жок үй-бүлөлөр биринчи баштайт. Бул сапарга чейин Урмат Салинаста 1 ачкыч. Демек, биз азыр токтоонулу Урмат мырзанын сүйүктүүсү жана Аксай мырзанын сүйүктүүсүн чакырмакчыбыз. Мырзалар, чыгып айтканда жана секунданттар жардам бергенде жанында жардам берип турасыздар. Кана келиңиздер. Бул тарапка. Биринчи азыр таймашты баштаганга чейин биринчи мындай көздөр менен таймашабыз, көздөр менен бирибизди. Бит вас взглядов бар го? Артынан монтуп карамактыңыздар. Сүйүктүү телекөрүүчүлөр гана. The moment that we have been waiting for. From Gurunga. Сүйүктүү меймандар гана. Сарт катуу. Урмат мырзанын жубайы Мирзада. Аксай Мухаммед уулунун жубайы Айчүрө. Гана. Ортого келип бири-бириңизге да кабагыңызга бүркөп карап коюңуздар. Жакшы, келиңиздер. Жеңелер, тактанын үстүнө чыгыңыздар. 3 жолу уткан, 3 жолу уткан утат. Жакшы, кармаңыз. Даярсызбы? Даярсыз, э? 3, 2, 1, баштадык. Түртөкөй жок, түртөкөй жок. Түртмөй жок, бир гана, бир гана жаздык. Жаздык. Кол менен түртмөй жок. Мәссаган. Мушту менен чапмай жок. Түртмөй жок. Анан колдон келишинче чекен бияк менен сүзмөй жок. Макулбу? Бир гана жаздыктар, бир гана жаздыктар. 3, 2, 1, эми баштадык. Бут менен тебеке жок. Бир бириңер чайсыңар да бизди. Эй, машина күтүп атат дедим. Ба, көчөдө күтөйлү. 3 2 1 файт. Азырынча 1-0. 1-1, 1-1, 1-1. Шашпай, шашпай, шашпай. Буйтап, буйтап, шашпай. Буйтасак болот, качсак болот мындай, э? Стратегияларды колдонголок муш эми албетте эле. Сиздер биздин мушкерлерсиздер. Бул жерде эң маанилүүсү мындай кармаш керек да, равновесие кармаш керек. Мирза дайымдын колдоочулары бир дем күч берип кол чайып коюңуздарчы. Айчүрөк айымдын колдоочулары барсыздарбы? 3, 2, 1, fight!
go, go. Esem hazırça 1-1. Hop, hop, hop. Ay, barakelde baykadıңız da bol jakta. Ay, ay, kızuu jarış bolup turat. Men oyladım şu travmalı bolup qalsa eken de. İyilik, iyilik bu final. 3 2 1 Kırına koy, ortaga iyi. Esep 2-1. Tuğdu düz. Dai, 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 baştağla. Esep 2-2. 2-2. Ha, hazır baykadıңızlar, e? Да, аз чечүчү. Жеңелерибиз мындай акылдуу мушташа башташты. Байка, баланс кармап, бул жерде ушул аябай майда быйта сакта болот. Кана чечүүчү Таймаш. 3 2 1 кеттик. Бул жерден аз бир аз кыштын тагдыры чечилейин деп турат. Кана. Хоп. Dua, canan da öyle. Birinci tekide baştağla çanda. Dua, dua, dua. Dua, dua. Ay ata. Maades. Birok, utulup kaldım dep. Utulup kaldım dep korkmayın turgizdar. Hazır dağı. Ben bu zaman da kınçılık var. Kandaysız. Ужасно. Кол чап койгонсуз. Мен бир толушунда ойнойтам, майса жаккан жок. Сиз жакшы эле келет экансыз акырында. Акырында эле бир аз чалынып кеттиңиз окшойт, э? Бирок камсындаңыз. Аксай мырза, келгенде дем күч берип айтып туруңуз, ыкмаларды айтып туруңуз. Жаным. 3 2 1 кеттик. Да, да, да. Стой, сейчас я соберусь. Опи, опи. Ну, деген Таймаш да, бул деген Таймаш. Эй, Гүлбү. Гүлбү, сразу атакуй. Сайдына сразу атакуй. Сайдына. Бияқта Лизачева не бьет, жок. Голбо. Азырынча эсеп 1-0. Кеттик. Эсептейм, эсептейм, э? 3, 2, 1, кеттик. Баштадык. Равновесие, равновесие. О, равновесие на гармаа, шашпа. Чап, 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 чап. Ох, и... Бахшу, сайдласка борум орып кетип атат. Дагы мынча чапсаңыз азыр баарыбыз общий чолтур сизге зайлерин жазабыз. Эки колуң менен. Айт, ооз ачып деле такшынан чабакей жок. 8-чи класстын балдары, 1-чи класстын балдары ургандай эле көрүнүп калат экен, эме? Сиз кичине аракет кылыңызчы. Ой деген боюнча туруп бербей. Макулбу? Андай эмесе, азырынча бул үй бүлөдө бир ачкыч бар, бул үй бүлөдө ачкыч болчудай болуп турат окшойт, э? Кана 2-0. 3 2 1 кеттик. Буйта, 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 буйта. Мен айткандай эле бутка. Бутка. Э, бутка жооп бер. Бутка. Э, бутка. Атайын эле утулуп берип койду. Энди чемпионис. Токтоонолу урматтын сүйүктүүсү Мирза дайым. Эки атандашын тең нокаутка жөнөттү. Бир ачкыч бул үй бүлөгө. Келиңиздер. Sancar aytmakçı, siz neler kıyım olasınız? Değil mi? Sıkı intro ya. Yok, düşündük. Bunların mektebinde iki ataman bol çıkken de. Biraz hormat da ekeken. İkincisi ayalı ekeken. Ayalı erkeklerin de arasından iki ataman turbaya görse. Buna daha bir açıkçı bu uyu bülödü. Aldı da dağı iki tayım aşk aldı. Kol çağı koyunuz da. Кыргызстанда өндүрүлгөн дүйнөгө экспорт болгон адал азыктары Тофино момпосуйларын сунуштайбыз. Тофино жемиштен думанай. Түгөйлөр Таймашынын демөөрчүлөрүнүн бири болгон Соңкөл конок үйүнө ыраазычылык билдиребиз. Соңкөл конок үйүндө унутулгус дам, мыкты сервис, үйдөгүдөй атмосфера. Баарыңыздарды Ресто чайхана Соңкөлгө чакырабыз. Хорошо, когда можно провести время в кругу родных и близких. А семейные обеды – отличный повод объединиться. Скорее спешите к нам вкусить любимые блюда, приготовленные по-настоящему с душой. Ваш Ресто Соңкөл.
Түгөлөр таймашынын 3-чү орунун ээлеген үй бүлөгү Бихом компаниясынан 300 000 сомдук эмеректер даяр. Бихом компаниясы сиздер үчүн ыңгайлуу жана аябай сонун эмеректерди даярдап койду. Түгөйлөр таймашынын 2-чү орун ээлеген үй бүлөгү iTravel компаниясынан Дубайга жомоктогудай жолдомо. Көптү көргөн көп билет демекчи, дүйнө кыдыргыла iTravel жардам берсин. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Түгөйлөр таймашынын башкы демерчиси 1-чү атамекендик такси Би такси компаниясы. Би такси компаниясы айдоочуларды кызматташууга чакырат. 2 жыл жаңы автоуна айдайсыздар, акча таап бересиздер, ал эми 2 жылдан соң автоуна менчигиңиз болуп калат. Би такси компаниясы менен кызматташыңыздар. Жаным келип урсактай косчу деп ушул конкурсту даярдап турабыз. Азыр мырзалар дагы, айымдар дагы аябай маанилүү. Айымдары багат, мырзалары жейт. Салт боюнча, биздин шартыбыз боюнча ачкычы аз болгондор биринчи баштайт. Азырынча Аксай мырзанын үй бүлөсүндө ачкыч жок. Демек, Аксай Мухамбетулу айчуру көкөңүздөр бери келип бериңиздер. Кол чабыңлар. Эми бул сапар уткула. Өсө ачкычты. Бир кол чабып коюңуздар. Биздин алгачкы катышуучуларыбыз даяр. Аксай мырза, азыр сиз өзүңүз жубайыңыздын колу менен кандай? Аксайдын колдору нежный болот эми эле. Беш жумуртканы биринчи тазалайт, тазалап туруп бул жака тизебиз. Андан соң ар бирөөнү алып туруп бир жадан бул жашыл куту жада туз, туздап сизге жедирет. Түшүндүңбү? Жумуртканын баарын жеш керек. Бир аз эгерде какап кетип атсаңыз, сууну сурасаңыз болот. Суу деп, э? Сууну, сууну алып берет. Биринчи ачып алат кезин. Андан кийин баарын жеп бүткөн соң сууну ичип туруп жуткандан кийин түгөйлөр таймашы деп сиз айтканда мен секунда мен токтотом. Оозуңуз бош калгандан кийин түгөйлөр таймашы деп кыйкырасыз, э? Бош калса экен. Кана биз даярбыз, сиздер даярсыздарбы? Айтчу, жумуртканы байкап алдың, э? 2 1 Баштап. Жанчы жерге, э, жанчы ошондой эле айтчу. Э, тапура, тапура үйдөгүдөй эле. Э, бул бул бат-бат ачып бер. Ачып бер, ачып бер, ачып бер. Эшлер жакшы тапшырып атышыңар да эми да. Бирок сармашып калтыр эбай. Сыртын ошо калтырбай ачыш керек, калтырбай. Бул карап калбаш керек. Калтырбай. Айчок болуп сала берчи, жей берем алысы мен. Э, сал ошо. Э. Абайлап акырын жанчысаң ошо үчүн. Катуу жанчыганда тек ачылып алат кой тек. Эсип кетип атат. Э. О, э, ушундай эле акырын жанчып эле ачы. Сала бер, сала бер. Аксай, мына тамак боюнча педант экен. Байкадыңызбы? Эй, баймарчы, жарбайарчы. Макул, кабагы менен деле жей берем дейт. Сал, сал, сал. Кыйын экен бул. Орто жакка салчы. Ох, сой. Ох, сой. Ох, сой. Ох, сой. Ох, сой. Ох, сой. Ой, молодец кызым. Де нарк, эй, ошо, эй, сол, сол кал, эй, ошого сал. Сала бер, сала бер. Айчурук кабыгын жакшылап ачып кой эми. Бирөөнү о жей берем мен. Бар 5 10 тең кан. Де болбой калды башканы алчы. Эми ошо. Катуу чап болгон үчүн эзилип кетет. Де бул да эзилип кетпеди. Төй атаң көрө. Э акырындан. Бирок тезирек, тезирек аракет кылабыз анткени убакыт маанилүү бул жерде биз убакытты карайбыз. Ооба, ооба. О, си сал. Э, э, на өйдө, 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 өйдө. Эй, ошо болду, 5 болду, 5 болду. Айчурук, эми отко сала бер акырындан бирден. А, туз, жок, өйдө, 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 өйдө кетер. Эй, ошол, ал, ал. Туз, акырлы туз, туз, болду, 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 болду. Жок, сумма, сумма. Жок, жок, жок. Айдырык, айдырык, айдырык. Давай. Куда туз, эй? Куда? Эй, кавгы, эй, кавгы мен. Вот, ну. Давай. Давай. Э, тустат, тустат, тустат. Тустат, я хочу, я хочу. Давай, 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 быстрее. Время. Давай, жуй, жуй, быстрее. Все? Все? Давай, давай. Давай, быстрее. Где, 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 где еще? Слава. На тус, на тус, эй. Давай, давай, давай еще. Давай. На, кого на усов. Давай. Вот, забивай. Где, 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 где еще? И ошол, ошол, ошонун ичинде. А где соль? Жакта. О, ошол, о, э. Давай. Запивай. Вот сюда да калып калды. Запивай. Жумурткан жарым бар. Жарым. Э, ошол. Ал, ал, кагы менен сапсачы. Давай, давай. Буду запивай до конца. Түгөлөр таймашы. Э.
2 минут 50 секунд. Азаматсыз, азаматсыз, аябай жакшы. 2 2 минут 50 секунд. Колчолор, колчолор. Эм азыр ушул жерден айчылык айтып сиз колуңуз менен рэперлерди кыймылдатып коюңуз. Аксайса ё деп коюңуз. Ё. Ana gettik. Koldu bir yere götürürüz. 3, 2, 1. Başla da. Молодец, Оми. Çıpat ele kılsam. Sirit ele. Bal, молодец, sen koy. Молодец. Şaş, bay be. O, gümüşleke kalk olandı. Da kanta bu şey altı. Эстек олбайт. Жутканга удобный. Арчи, арчи, быстрее, быстрее, уақыт пазжимай. Дей, койер, койер. Эстек болу, жут койерым. Ақсайдан кембім бе, халық менен жеп койерым деп қойдым. Оо. Давай, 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 жан. Екелет болды, мол үшін бітір жай қойып салдың. Ол үшін Жумурткан кабында кальций бар дейт, мен ойлойм бүгүн катышуучуларыбыздын организминде кальций көбөйөт окшойт. Азамат, тиштер күчтүү болот, сөөктөр күчтүү болот. Негизги эле байкасаңыздар, колдор аябай нежный болуп барат. Кана, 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 кана. Колдоочулар бар бекен, колдоочулар. Бо, бо, акыркы убакыт аз. Арчы. Ну, разваливается, не лайм. Ладно, ладно, вот, ладно. Вот, вот, арчил сало. Таза арчил нас болды. Все, все, кой, кой. Ай, кеп кой. Тиги, тиги, жаха, кой, кой. Орто, орто, кой. Беркинсин тапкылайм, беркинсин тапкыла. Айт, астыда, айт, астыда. Айт, астыда. Айт, айт, тұр. Астыда, мына, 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 мол жерде. Мына турбай кылды. Мына тоголок турбай. Кандай турбай бул мен көрбөтпөймүн, жинди кой. Аяканыз. Ортого. Сал өрчү ошону туздап туруп. Болду. Эми туздаш керек. Туз алдык. Давай, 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 сал өр. Колуңузду кыймылдатып коюңуз. Можу глотать. Сибирин. Экинчиси. Обязательно туздаш керек. Бере, бере, жок, жок. Туздап, туздап, туздап. Туздап, туздап, сен. Жок тутпай. Туздаш керек, тигинде туздаш керек. Жок. Сулаш керек, туздаш керек, э. Э, молодец, туздаш. Да, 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 жан, салыр, салыр. Су, су. Су. Акыркысы калды. Чыбыз калды, чыбыз. Туздаш керек, туздаш керек. Туздаш, туздаш, да. Давай, давай, на, салыр, чым. Дүгөлөр таймашы деп кыйкырган кезде бүтөт. Дүгөлөр таймашы. Азаматсыз, азаматсыз, азаматсыз. Бары жакшыбы? Аш болсун гана бир. Мында, мында кол чапкыңыз, кол чапкыңыз гана. Урматтуу, урматтуу азамат. Убакыт бетиме чап койчу. 2 мүнөт 41 секунд. Браво! Даярсыздарбы? Сиздер даярсыздар ма? Кана, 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 боксерлор. Эми сиздерге албетте эле бир аз оорураак болот буга чейин аябай. Жыйынтыктар аябай жакшы. 2:41, 2:50. Эң кеминде 2:40 кылыш керек. Кана, 3, 2, 1, баштадык. Сиздер өзүңүз тазалап турган болсоңуз, окей? Келип, келип. Сал, сал. Birinci yumurta var. Çapça katılar. Bir dön bir tövüz müce savat. Şu öz müce savat bayağı beşte kilo tövüz müce savat. Yumurta artıran da unutup kaptırdı bakız. İkincisi de yer. Tazar çeyiz, tazar çeyiz, tazar çeyiz. Alınız bol bey kaldı. Yarım milyon kütkülü. Урмат байкем тимеле өзү туруп алып тазалап аткандай байканыңыздарбы? Мындай. Көлөм чоң болгон менен колдор кичинекей, нежный. Тимеле терадаптил.
Азамат экен байкадыңыздар. Мынан э. Бол, бол, бол. 3-чи жумуртка битти. Урмат Мырзаны колдоп келгендер барбы? Бол, бол, бол. Бол, сал. 4. Кийинчисин ал. Жок, аны кийинчисин ал. Эй, ошону ал. Урмат байкем менен Мирзада деген балетчилер бар бекен, бир кол чапкаңыздар чыгына. Бол, давай, сал, сал. Туста, туста. Э, ал көрөт. Бул ошону барма. Тус. Экинчиси. О. Мынасы. Урмат байкем, маникюрун сонун экен Урмат байкем. Тусташ керек ки. Мессага. Төрт кол менен төрт деп атат. Ойлоңуз, ойлоңуз, ойлоңуз. Кагаганда далына чалып койгондочу. Эми туздаш керек, туздаш керек ошону. Туздаганды унутпаңыз. Кана жерге түшүп кеттир. Оп, түштү. Ой, мына, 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 мына. Жо, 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 жо. Суну чигиш керек. Жо, оозда тумур бар. Оозун түгөтүш керек деп эле. Э. Жутуп туруп, жутуп туруп андан кийин. Түгөлөр таймап. Дагы айтканыңызчы, түгөлөр таймап. Түгөлөр таймап. 2 мүнөт 54 секунд. Браво! Жана, бул таймашта сизге арызыбызды билдиребиз. Баары жакшыбы? Кана дагы бир жолу боксёрдой болуп коңузчу. Оозду арчыпчу өзүнчө. Мына салфетканы арчып коңуз. Чекесинди арчып коңуз, чекесинди арчып коңуз. Чекеде тетип кетти. Оп, оп, оо атта. Сиз аябай жакшы таймаш көргөздүңүз, бирок тилекке каршы буга чейинки урматты үй бүлөсү 2 мүнөт 41 секунд менен бул ачкычты Урмат жана Сали Жинаска тапшырабыз. Бошоштайбы? Бир кол чап коюңуздар. Рахмат, рахмат. Урмат Салинас, келгиле. Ошо менен бул үй бүлөгө 2-чи ачкычты тапшырып жатабыз. Браво, браво! Азырынча 2 ачкыч. Урмат Салинаста. Урмат Мирзада бир ачкыч, Аксайларда азырынча ачкыч жок. Алдыда жыйынтыктоочу 4-чү конкурс, ал жакта 3 ачкычтын тагдыры чечилет. Жана баса белгилеп айта турган нерсе, сүйүктүү теле көрүүчүлөр, бизде шартыбыз боюнча азыр 2 финалдан соң 2 жеңүүчү супер финалга өтөт. Ал эми 3-чү ким болот десеңиздер, 2 финалдын жыйынтыгында эң көп ачкыч жоготкан кийинки турган түгөй ал дагы автоматтык түрдө сиздердин назарыңыздарга супер финалга катышмакчы. Анда эмесе кызыктын ары баары алдыда. Азыр алдында 4-чү конкурс күтүп турат. Түгөйлөр таймашы финал улантабыз. Түгөйлөр таймашынын 3-чү орунун ээлеген үй бүлөгө BeHome компаниясынан 300 000 сомдук эмеректер даяр. BeHome компаниясы сиздер үчүн ыңгайлуу жана аябай сонун эмеректерди даярдап койду. Түгөйлөр таймашынын 2-чү орунун ээлеген үй бүлөгө iTravel компаниясынан Дубайга жомоктогудай жолдомо. Көптү көргөн көп билет демекчи, дүйнө кыдыргыла iTravel жардам берсин. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Түгөйлөр таймашынын башкы демирчиси биринчи ата мекендик такси Битакси компаниясы. Битакси компаниясы айдоочуларды кызматташууга чакырат. 2 жыл жаңы автоуна айдайсыздар, акча таап бересиздер, ал эми 2 жылдан соң автоуна менчигиңиз болуп калат. Битакси компаниясы менен кызматташыңыздар. Түгөйлөр таймашынын демөөрчүлөрүнүн бири болгон Соңкөл конок үйүнө ыраазычылык билдиребиз. Соңкөл конок үйүндө унутулгус дам, мыкты сервис, үйдөгүдөй атмосфера. Баарыңыздарды Ресто Чайхана Соңкөлгө чакырабыз.
Хорошо, когда можно провести время в кругу родных и близких. А семейные обеды – отличный повод объединиться. Скорее спешите к нам вкусить любимые блюда, приготовленные по-настоящему с душой. Ваш Кыргызстанда өндүрүлгөн дүйнөгө экспорт болгон адал азыктары Тофино Момпо суйларын сунуштайбыз. Тофино, жемиштан думанай. Жигертен айтпас ко, бир жеңден гол, бир жакадан баш чыгаргала деп, мына ошондой оюн бүгүн түгөйлөр таймашынын финалдык таймашында толтурмакчы. 120 секундын ичинде Шакекчеге эколоп, колдоп канчалык көп гол киргизбөй ошончо маанилүү. Эң көп Шакекчеге топ салган түгөйгө 3 ачкыч тапшырабыз. Түгөйлөр таймашы финал. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин оюнубуздун шарты боюнча кимде ачкыч аз болсо же жок болсо, мына ошол түгөй баштамакчы. Биздин учурда Аксайдын үй бүлөсүндө азырынча ачкыч жок. Биринчи Аксай баштайт, андан кийин Урмат Мирза да, андан кийин Урмат Салидинас жыйынтыгы камакчы. Финал жыйынтыгы ошоюн. Аксайдын үй бүлөсүн токтолобуз. Даярсыздарбы? Даярсыздарбы? 3, 2, 1, кеттик. 120 секунд убакыт бар болгону. Ынтымактуу түрдө кеңешип, мындай ыргытабыз, оңго, солго, өйдө, жапсыраак. Опа, 2. Ой-ой, 3. Ой, баракелде. Ой, менен чүк колдар тыя. Мен чүк кол. Э, маанын алаксып койгучу. Не болсун да иш, вот так ырып соло. Чөп, чөп, чөп. Всё. Э, коюп туран чүк кол. Шашпа. Шашпа, шашпа, шашпа эле түстү түшөр. Ой-ой-ой-ой, колдоп турабыз гана. Бирок жакшы келе атасыңар. Алып койгула, чыгып кетет, чыгып кетет, чыгып кетет, чыгып кетет азыр. Кайра тебет. Карагылачы, рекорд, рекорд болчу да, рекорд болчу да, бул таймашта петличка, метличкалары кетти. Кандай тагдыр чечилип атат? Ийгилик, ийгилик буларга. Буга чейин эң жакшы болду. Топту алып турайын мен. 12. Бир тобуңар менин колумда. Эй, алып койгула, эй, тээп атат. Эки кол, эки тобуңар менин колумда. On altı. Баракелде, баракелде, баракелде. Азаматсыңар, азаматсыңар. Дана, так, 16 болгонун чогу санайлы. Бир кол чаап туруңуздар. Кана-кана, кана-кана. Көрүүчүлөр, колдоочулар, келиңер. Сүрөпөйбүз, колдойбуз. 16 топ. Урматтын колунда эко. Бары калыс болсун. 16, чын эле 16 болуп чогу санап койлу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Азамат. Азаматтар. 16 топ, азырынча аябай сонун жыйынтык. Буга чейинки болгон рекорд 9 эле топ болчу, азыр 16. 2 эсе көбөйүп кетти. Рахмат. Рахмат, рахмат. Уландабыз. Жакшы эле. Мезат жеңге батып атасызбы? Деги эле эми бул спортивканы атам менен Урматбайкени алып келгем.
bugün kesip atsın деп силерге келек. Эми 16 топ, кеминде 17 топту салыш керек. 17 упай керек бизге. Даярбызбы? Даярбызбы? 3, 2, 1 кеттик. 120 секунд. Mak tu türde. Mak bar cilde, ırıs bar. Mak bar cilde, bar var. Yep. Kana kana. Koldoçlar var mı bu tıkalardan koldoçları? İki olmaya kaldı. Hop. Bakın orası sinkronla işte gile. İki. Hop! Hop hop hop! Kana kana kol çap, koldap turuğunuzdur! Urmat Mırza, ben Mirza Dayım'dan koldaşıları var mı? Urmat! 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 Kana kana! Çiğindi, çiğindi, çiğindi! Ay! Ya, bu üyübülüğe kıyım bulutat. Kalganları ekiden bulutsa, biyakta tört adam bir Spartika gör olganda eserde otuğundur. Анткени кызык, кызыктын бар ушул жерде. Түгөйлөр таймашы финалды улантабыз. 5 Чийнен ашпайбыз, чийнен. Шындай, шындай, шындай. Aksay, bol doya kuday kuday, tok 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 tok. Ya. Akırın ayttır, beş teriniz. Beş teriniz, cengen siz de beş teriniz. Kek istedim, boşat oğlu ben içinden. Boşat oğlu. Hey, gel gel, çok olsana öyle. Bir. Sezindir, cakşılevi. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. 8 9 10 Ver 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 gel ver gel ver. Ne oldu Ayke? Ayke ne oldu? Yaxşı. Konfetler be oğondoy tarınıp ketti o. Yok. Yaxşı. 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 Bu sefer jeñe men zaman gözmen qaraway qaldı. Atpay oylatpa men ne qıla qoydum ken bu daqa. Qoqoy da bir qalça qoymasam. Ana kol çağlar. Urmat Tokunbayev, Sali Dinas. 3, 2, 1, gettik. 120 sekund. Oho, yakşı. Yakşı. Ooo. En sonun, en sonun, en sonun. 4-5 beşinci top düşmeye kaldı. Kana dem güç ver turgula Urmat menen Sali Dinasqa. Kana katır katma. Kara kralcı. Bir. İki. Düz dört. Düz dört. Ben canım. Oha. Jakşı kele atasıñar, jakşı kele atasıñar. Rekord болобу, болбойбу, кимиси жеңет азыр чогу байкамакчыбыз Урмат менен Сали Динас. Эң бизди жыргатып аткан нерсеси булар спортивка генен эле алып кетишти. Ишине Урмат таап кетчүдөй. Ийгилик сиздерге анда нерсе бул финал улантабыз. Топту бирге кармап ырыктабыз. Жакшы. Эң сонун, эң сонун. Азырынча 8 топ бар силерде. Дашын. Engel beyt alın. Ana. Hop.
Okuy. Okuy. Hey, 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 hey. Kalkalı, ırgıtı tutsun kızlar. Hoppa! Azamat sığar. Azamat sığar. Так. Спартиканы бошотуңуз. Чечелеп. Абайлаңыз. Жакшы эле. Сиз дашлап киргизип коюш керек болчу, жаман эмес айтат. Шулдак дашлап. Жолсон айла. Кеттик. 1 2 3 3 4 5 6 7 8 9 10 11 10 дегенде 20 адык койсун. Келгиле ортого келип келгиле биринчиден. Биринчиден бир кол чаап коюңуздар. Эй, шашпа жаным, шашпа. Мен ыргытам, сен ыргытам. Эмне сөз жаттың жана? Тактика. Тактика бу. Тактикаң жакшы экен. Азыр сиздерде 2 ачкыч. Бир кол чаап коюңуздар. Бул оюнда ачкыч берилбейт. Так отуруп туруңуздар биринчиден. Экинчи финалдык таймашта 16 топ менен 16 упай менен 3 ачкычты жана жарым финалга жолдомону Аксай Мухамбет уулу менен сүйүктүү сайчылар көрөбүз болчулар. Силерди куттуктайбыз. Мына үчүнчүсү. Супер финалист силер болдуңуздар. Супер финалда бизде гарантия белек бар. Биринчи орунга Автауна, экинчи орунга Дубай, үчүнчү орунга Люкс Эмерек. Анда эмесе жалпы катышуучуларды, финалисттерибизди бери чакыралы. Кол чаап башлаңыздар. Мына, келиңиздер. Бизде өзүңүздөргө маалым болгондой эле жылдыздуу түгөйлөрдөн 27 үй бүлө. 7 дуандан чогулган түгөйлөрдөн 27 үй бүлө катышкан жылдыздуу түгөйлөрдөн Аксай мырза ишенимдүү түрдө финалга өттү, супер финалга. Жана мурунку жума биринчи финалыбыз болду, бул жума экинчи финалыбыз болду. Жогоруда айткандай, бир жума мурун айткандай эле деги эле 2 финалдан соң 2 жеңүүчү супер финалга чыгат. Ал эми супер финалда 3-үй бүлө ким болот десеңиздер, эң көп ачкыч чогуткандар. Мурунку оюнда эң көп ачкыч чогуткан жеңүүчүлөрдөн сырткары Жумакадыр уулу Калберди менен Насыйкатта 1 ачкыч бар болчу. Ал эми бул оюнубузда Урмат менен Салдинаста 2 ачкыч, демек 3-үй супер финалистибиз Урмат Токонбаев жана Салдинас. Жана бүт биздин телекөрүүчүлөргө айталы. Ынтымак менен бүт ийгилике жетсе болот, бардыкты багындырса болот. Мына ынтымактуу биздин түгөйлөр бир жыл бою сиздердин назарыңыздарда, өмүрүңүздө дуздарта турган жүзүңүздөргө жылмаюу тартылып атты. Жеке өзүмдүн атыман сиздерге чоң рахмат. Финал болтура сиздер менен коштошкум келбей атат. Ошондуктан бир эмоцияңыздардан бөлүшүп өтсөңүздөр. Биринчи ушул Урмат мырзаны мырзадайымга айталы. Үй бүлөңүздөр аябай жакты бизге. Сонун экен. Бир кол чаап коюңуздарчы. Көз тийбесин, көз тийбесин, көз тийбесин. Бир бириңиздерди толуктап турган. Тим эле сонун кинодогудай үйлөк экенсиздер. Биз кино тартканда Урмат мырза номерибизди сактап калабыз, чалып турабыз сизге. Киного даана мындай илгерки баатырлардын ролун жарата турган образыңыз бар экен. Байкем, эмоциялар кандай болот? Баары жакшыбы? Жакшы. Кинодон сыртка чыкканда машинем дөңгөлөгүн жарып койчу дейсиңби? Нормально? Жак. Кино пинологуна чакырам. Болду. Макулбу? Илгерки баатырлардын утса экен деп биз аябай жан тарттык. Бирок эми азыр бул жакта бир маселе маанилүү. Катышыш бул эми эле бул жеңиш деген нерсе. Албетте эле бир алкышарда коюңуздар биринчиден. Сиздерге ырашыбыз билдиребиз. Экинчи сезон жана мурунку оюндарды айтып атабыз. Бул биздин Битаксин автоунаасынан дагы сонураак автоуна бар, бизде джип бар. Урмат Карачевдин джип, ошону ойнотом деп атам. Ошого сиз келиңиз, э? Ошо сизге көбүрөөк жарашчудай. Макулбу? Экинчи сезондо күтөбүз. Келесиздерби? Келебиз. Сөз бересиздерби? Анда кол чаап коюңуздар. Урмат, Салдинас. Караңыз, Урмат, сизге рахмат ай. Аягыңызга ишенип жүрөсүз, башым ооруда, давлением көтөрүлөт. Коркуп атам. Бийиктиктен коркам, муунуп калдым. Нормально кылбайсыңбы, нормально деп атат. Сиз аракет кылып эле 2 ачкыч алып алдыңыз болбосо. Артка тартып аткан Диана эле турбайбы бияка? Деп тамашалап калып, биз кол чаап коюңуздарчы.
Bizden ушул биринчи сезонубуздагы түгөйлөрдүн арасынан мында эң жаш үй бүлө ушулар болушту. Жакында эле башкалышты, силерге ийгилик каалайбыз. Жана алдыда суперфинал. Суперфинал. Бир гол чайып коюңуздар. Буйурса, буйурса бул жакшы. Жана жаңы эле бизге кошулгандар бар болсо, эмнеге булар дагы суперфинал болуп калгандар? Жогоруда айткандай, эки ачкыч булар да болду. Буга чейинки үй бүлөдө болгону бир эле ачкыч, ошондуктан дагы бир суперфиналистибиз бул жакта. Алай мен даана так жеңүүчүлөр бүгүн. Аксай менен Аксайдын келечеги болду го. Айшүрөк айым башында жана жастар менен урушкандан кийин болдучу ойноп кете беречи болду мен. Тажадым деп атты эле. Карасак бүгүн азыр башкача койтум эле. Ойнойм мен деп калып турмундай. Акырына чейин мен ойногонго даярмын дейт. Сезимдериңиз кандай? Башкача ойноңар деп аттыңыз эле. Катуру акырында урмайсың. Просто мындай оюнду биринчи ойногонго мага эме болуп кетти да эмечи. Абидин болуп кетти. Эч кимден мындай таяк жеген. Мен менден жеген эмес элемен. Биринчи жолу мындай удар алып атканыма эме болдум да жаман. Ушунча жылдан бери келтирүү мени келтирүү кытырды урду деп койбойсуңбу? Бияктан Мирза да жеңе сүйүнүп атат. Yes. Жакшы эле удар алдым. Бирок жеңе, сиз эч капаланбаңыз. Дагы ким Аксай Мухамметовдун аялын уруп атты? Бир эле сиз урмадыңызбы? Эң сонун нерсеси урдуңуз, заявление да жазбайт. Ошо ыраазы дагы болот. Аксай мырза, сезимдер кандай болуп турат? Сезимдер аягындай сонун болуп, үч матчтен ачкычын уткан адамдар сыяктуу эле. Эң сонун. Эме унаа алгандай эле болуп атам азыр. 2022 жылдын тээ башында жаз айларында алгачкы жарыш болуп атканда эле Аксайлар катуу келишти эле. Биз Санжар буяктан утмайын кетпейбиз деп атты, ошондой окшойт. Супер финалга чыкканыңыздар менен куттуктайм. Баарыңыздарга чоң рахмат. Жана албетте эле мына бүгүн финалыбызда дагы ушул катышуучуларыбызга, супер финалисттерибизге биздин демерчибиз, таттуу демерчибиз Кыргызстанда жасалган Адал Тофино конфеттерин тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Бир сезон бою биз силер менен биз ошол бойдон эле уланта беребиз. Дасторконуңуздарда биздин таттуулар турсун. Бир жыл бою түгөйлөр таймасынын эң таттуу демерчисинин Тофино конфеттерин алып жүрдүк. Мына дагы деле сиздерге. Ал эми Урмат Мырза да бүгүн финалда башкача. Тилек аршы жеңе албай калгандар биздин жүрөгүбүздө жеңүүчү аталат. Ошондуктан бул сертификатты силерге тапшырабыз. Биздин эң даамдуу демерчибиз болгон Сонкөл Ресто чайканасына барып, Урмат Мырза, эми утулуп калдык, эчтеке эмес, экинчисинде утабыз деп барып сүйлөшүп, жакшы тамактанып келиңиздер. Кол чаап тапшырып коелу. Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, мына жыл жаңырып, жаңы жыл келип жатат. Супер финалыбыз жаңы жылга жакындаганда болот. Ал эми жаңы жылды сонун белектер менен ким, кайсыл үй бүлө коонат экенин чогуу текшеребиз. Гарант ар бир түгөйгө белек бар, бирок кимисине Би таксинин автоунасы, Ай Тревелдин жолдомосу, Би Хомдун люкс эмелектери болот. Аны биргеликте чогуу байкамакчыбыз. Бул түгөйлөр таймашы, урматтуу көрүүчүлөр, эмки жумада супер финалисти сиздер менен бирге аныктайбыз. Сиздер менен коштошпойбуз. Көрүшкөнчө. Түгөйлөр таймашы.